Жүрөгүмдө Кыргызстан. Жүрөгүмдө Нарын. Жүрөгүмдө Кыргызстан. Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда мурдагы депутат Өмүрбек Текебаев жана Кыргыз Республикасынын Кореядагы мурдагы элчиси Дүшөнкул Чотоновтордун ишин кайра кароо боюнча кезектеги отурум өтүдү. Соттун басма сөз кызматынан билдиришкендей, айыпталуучу Өмүрбек Текебаевтан сурак алуу уланууда. Жумуш күнү аяктагандыктан соттук отурум 1-октябрь күнү саат 15:00 жылдырылды. Эскерте кетсек, Өмүрбек Текебаев жана мурдагы элчи Дүшөнкул Чотонов 2017-жылы февраль айында кармалган. Алар 2010-жылы Россиянын жараны Леонид Маевскийден Мегаком мобилдик операторунун акцияларын сатып алууга жардам көрсөтүү үчүн 1 миллион доллар алган деген чек менен кармалган. Буга чейин райондук жана шаардык сот Текебаев менен Чотоновту эркинен ажыраткан. Ошондой эле алардын мүлкү да камак алынган. Кийин жогорку сот бул чечимдерди күчүндө калтырган. 2019-жылдын 21 августунда Кыргыз Республикасынын жогорку соту Өмүрбек Текебаев менен Чотоновтун адвокаттарынын жаңачылган жагдайларга байланыштуу ишти кайрадан карап чыгуу өтүнүчүн караган. 29 августта алар үй камагына чыгарылган. Булак Марал FM. Бүгүн 28 сентябрда эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу кабыл алынган чечимдер республикалык штабтын тапшырмасы менен кайрадан каралып чыкты. Анда жер жерлерде райондук администрация жана шаардык мерияга коомдук транспорттун айдоочуларынын жергиликтүү тургундар кайрылып, кабыл алынган чектөөлөр алардын турмуш шартына түздөн-түз таасир этерин айтып, коомдук транспорттун, мал базарлардын жана мечиттердин кадимки нукта иштөөсүнө уруксат сурап, бардык санитардык талаптарды сактай турган айткан сунуштары эске алынды. Мындан улам облустук штаб маселени кайра карап чыгып, санитардык талаптарды сактоо менен иштөөгө уруксат берди. Бирок облуста катуу көзөмөлдөгү беткап режими той аштарга болгон чектөөлөр күчүндө калды. Ал эми базарларда, соода борборлорунда, дүкөндөрдө, тамактануучу жайларда, коомдук жайларда санитардык талаптардын аткарылышы боюнча күн сайын рейд жана дезинфекциялоо иштери жүрөт. Баш ийбегендерге мыйзам чегинде чара көрүлөт деп кабарлашты республикалык штабтан. Булак Суперкежи. Ош шаарында карантиндик эрежелерди сактоо күчөтүлөт деп билдирет Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, бүгүн 28 сентябрь күнү жарандык коргоо штабынын кезексиз жыйыны болуп өттү. Анда коронавирусту алдын алуу иш аракеттериндеги санитардык көзөмөлдөөнү күчөтүү, жарандарга жана ишкерлерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү талаптары коюлду. Жыйынга Ош шаарынын биринчи вице-мери Сайыпжан Турдоев, күч түзүмдөрү, өзгөчө кырдаал министрлигинин Ош шаарындагы өкүлдөрү, билим берүү жана саламаттык сактоо тармагынын кызматкерлери, муниципалдык аймактык башкармалыктарынын башчылары катышты. Биринчи вице-мери Сайыпжан Турдоев Ош шаарында түзүлгөн 7 мобилдик топко күчөтүлгөн тартипте иш алып барууну табыштап, коомдук транспорт жана курулуш тармактарына түшүндүрүү иштерин алып баруу боюнча тапшырмаларды берди. Жыйындын алкагында штабтын мүчөлөрү карантиндик эрежелерди сактабагандар мыйзам чегинде жоопко тартыларын кошумчалашты. Ош шаардык клиникалык ооруканасынын балдардын жугуштуу оорулар стационарынын эски имараты толук капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп 180 орун даярдалган. Ага кошумча дагы 100 орунду жаңы имарат октябрдын башында колдонууга берилет. Ош шаардык ооруканасынын эски имаратында 100 орун даярдалып, учурда иштеп жатат. Ош шаарында жалпысынан 380 орун вирус күчөгөн учурда иштөөгө даяр. Мындан тышкары резервте да имараттар бар. Керектелүүчү коргоочу кийимдер, кышкылтек концентраторы, өпкөнү жасалма демалдыруучу аппараттарын жетиштүү. Дары-дармек 2 айлык запас менен алынган деп маалымдашты мэриядан. Булак Каваритова. Лейлек районунун чек ара заставасынын башчысы пара менен кармалды. Бул тууралуу укук органдарынын кызматкерлери билдирүүдө. Алдын ала маалыматтар боюнча УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери капитандын чек арадагы мыйзам бузууларын аныктаган. Өз кезегинде капитан ал мыйзам бузууларга көз жумуп коюусу үчүн УКМКнын кызматкерине 40 000 сом берүүгө аракет кылган. Келечекте да анын жасаган иштерин белгилүү бир сумма үчүн жаап жашырууну сунуштаган. Факт катталып
алып, сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Тергөө иштерин аскер прокуратурасы жүргүзүп жатат. Белгилүү болгондой, чек арачы убактылуу кармоочу жайга киргизилген эмес, ал бөлүктүн командачылыгынын көзөмөлүнө алынган. Булак Назар Ньюс Кейжи. Жетөгүз районунун тургундары учурда картошка жыйноо менен алек болууда деп маалымдайт Турмуш басылмасынын кабарчысы. Райондо кайыл чарба бөлүмүнүн маалыматына ылайык, учурда таладагы түшүмдүн 76.4% казылып бүттү. Быйыл район боюнча 5523 гектарга картошка айдалган. Учурда 4217 гектары казылды. Андан 77469 тонна картошка жыйналды дейт айыл чарба адистери. Жергиликтүү тургундардын айтымында учурда картошканын таладагы баасы 12 сомдон болууда. Көбүнчө Бишкек шаарына алып кетишет. Ошондой эле Казакстанга жөнөтүлөт. Быйыл картошканын түшүмдүүлүгү орто болууда. Мисалы, мен 20 сотук жерден 80 мүшөк картошка алдым дейт Оргочо районунун тургуну Аман Калбаев. Картошканы жыйноодо жалданма жумушчу тарткандар да бар. Бир жумушчунун акысы 500 сомдон 1000 сомго чейин болууда. Булак Турмуш Кейжи. Алабука районундагы чек арачылар мыйзамсыз түрдө мал ташып бара жаткан адамдарды кармашты. Бул тууралуу бүгүн 28 сентябрда мамлекеттик чек ара кызматынан кабарлашты. Маалыматка караганда чек арачылар Алабука районунун Тепе Коргон айылындагы талаадан жүк ташуучу Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаада бара жаткан эки адамды кармашкан. Кармалгандар Кыргызстандын 1989-жылы туулган тургуну менен 1986-жылы туулган тургуну болгон. Алар 33 баш майда жандыкты көзөмөл пунктунан башка аймактан мыйзамсыз түрдө алып өтүүгө аракет кылышкан. Тиешелүү документтер толтурулгандан кийин алар Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Булак Турмуш Кейжи. Мамлекеттик тилдин 31 жылдыгына карата Каракөл шаарында окуучулар арасында улуттун улуулугун даңктаган эне тилим, улуттук дөөлөтүм деген иш-чара уюштурулду. Маалым болгондой, иш-чара эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу онлайн режимде өттү. Тилебердиев атындагы мектебинде дилимде ар дайым эне тилим. Эне тил, эне тилин унуткандар, дил бермети тил деген сабактар уюштурулуп, Манас эпосунан үзүндүлөр айтылды. Шопоков атындагы орто мектебинде эне тилим жан дилим, элебиздин түбөлүктүүлүгү эне тилинде, эне тилим эң ыйыгым ардагым, кыргыз тилим кылымдарды баскан тил, биз Манастын урпагыбыз деген темада класстык сааттар өткөрүлүп, эпостон үзүндүлөр айтылды. Мугалимдер жамааты кыргыз тилинин гимнин хор түрүндө жандуу үн менен ырдашты. Токтогул Фрунзе атындагы мектептерде да эне тилге байланышкан сабактар уюштурулган. Булак Турмуш Кейжи. Бишкек шаарындагы милиция кызматкерлери үйүнөн адашып кеткен 10 жаштагы баланы табышты. 2010-жылы туулган бала Төкөлдөш айылындагы үйүнөн 27 сентябрда саат 20:00 чамасында чыгып кеткен бойдон дайынсыз болуп жатканы тууралуу маалымат 102 кызматына кабарланган. Октябрь райондук Ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери ыкчам иштерди жүргүзүп, жыйынтыгында окуучу бала табылды. Анын абалы жакшы. Учурда ата-энеси менен бирге. Булак Баракелди. Эл аралык математика олимпиадасында Сапат билим берүү мекемесинин окуучулары коло медальга ээ болушту. Бул тууралуу аталган мекеменин коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн адиси Чыңгыз Исманов кабарлады. Математика боюнча эл аралык олимпиада 18 сентябрдан 28 сентябрь күндөрү онлайн түрдө өттү. Ага 100 өлкөдөн 616 окуучу катышкан. Кыргызстандын командасы 6 окуучудан түзүлүп, анын ичине эл аралык Сапат билим берүү мекемесинин 2 окуучусу кирген. Оштогу Сема лицейинин 11 классынын окуучусу Эрдан Апиев коло медаль утту. Адил Абдирасулов кызыктыруучу сыйлыктарга ээ болду. 61-чи эл аралык математикалык олимпиада сентябрь айында Санкт-Петербург шаарында өтмөк. Бирок пандемияга байланыштуу аралыктан өткөрүлүп, ар бир катышуучу берилген тапшырмаларды өз өлкөсүндө онлайн түрдө аткаруу шарты коюлган. Олимпиада биринчи жолу 1959-жылы Румыния өлкөсүндө 7 мамлекеттин арасында өткөн. Негизги максаты математика илимдерин пропагандалоо, дүйнө жүзүндөгү мектептер арасында профессионалдык кызматташтыкты бекемдөө, ошондой эле таланттуу жаштардын мүмкүнчүлүктөрүн ачуу болуп саналат. Булак Марал FM.
Кече 27 сентябрда көптөн бери көрүнөлек Өмүрбек Бабанов Азия Мол Сода борборунун жанындагы Даңк аллеясындагы жылдыздардын ачылышына катышты. Маалым болгондой, волонтерлорго жана дарыгерлерге коронавирус инфекциясына каршы күрөштө көрсөткөн эмгеги жана эрдиги үчүн өзүнчө жылдыз коюлган. Иш-чарага мурунку саясатчыдан тышкары Мирбек Атабеков, Омар, Арсен жана башка көптөгөн жылдыздар, спортчулар, саясатчылар жана маданият ишмерлери катышты. Бүгүн абдан сыймыктануу менен биздин дарыгерлерибиз жана ыктыярчыларыбыз менен жолуктум. Өлкөбүзгө оор мүшкүл түшүп турганда сиздер четте калбай, элибизди сактап калдыңыздар. Өз камыңыздарды ойлобой, элдин камын көрдүңүздөр. Сиздерге чоң рахмат деп жазган Бабанов Instagram социалдык тармагындагы баракчасына. Булак Назар Ньюс кейжи. Таятасы менен бирге суу агып кеткен 4 жаштагы наристенин сөөгү 13 күндөн кийин табылды. Ноокат районунда 14 сентябрь күнү Актерек, Папан, Кожокелен уна жолунун 40 чакырымында жол кырсыктын кесепетинен Хундай Портер үлгүсүндөгү уна Акбура дарыясына түшүп кетип, унадагы 2016-жылы туулган жаш бала сууга чөгүп кеткен. 17 сентябрда куткаруучулар 64 жаштагы кишинин жансыз денесин табышкан, бирок небереси изделип жаткан болчу. Кече 27 сентябрь күнү издөө иштерин улантуу максатында саат 8:00 Ноокат райондук номер 71 өрткө каршы куткаруу бөлүмүнүн куткаруучулары тартылган. Издөө иштеринин натыйжасында саат 16:40 чамасында жаш баланын жансыз денесин куткаруучулар тарабынан табылып, туугандарына өткөрүлүп берилди. Булак элдик медиа.